урматтуу Надира Сынташовна, бизге да кайрылуулар түшүп атат да. Биздин эми кадырлуу пенсионерлер бар. Биз эми аларды сыйлайбыз, сыймыктанабыз. Кээ бир мектептерде 40 жылдан бери иштеп аткан мугалимдер бар экен да. Ошолорду пенсияга кетирип, жаштарды жумушка алсаңыздар кандай болот? Эми ар бир мектепте билим берүүнүн сапатына директор жооп берет да. Анан ошол директор бул жумуш берүүчү. Анан ошол жумуш берүүчү ар бир мугалимдин компетенттүүлүгүн карайт да. Эгерде мисалы компетенттүү эмес, өзүнүн баягы функционалдык милдеттерин жакшы аткара албай жатса, эч кандай эме жок, жумуш берүүчү эле чечип коет да муну. Эгерде бирок абдан күчтүү мугалим болсо, мыйзамдык жактан деле эме жок да, андай мисалы пенсияга чыккандан кийин иштебеш керек деген жок да, андай норма. Ошон үчүн жумуш берүүчүгө көз каранды болуп атат да. Же балким башка бир жагы барбы дагы сиз айта турган? Жок, эми жаштар көбү жогорку окуу жайларды бүтүп жумуш жок жүрүшөт да. Азыр эми биздин пенсионерлерибиз 75'ке чыккан пенсионерлер бар экен, мугалимдерчи. Алар распределение болот, мына бюджетти бүткөндөрдү биз жылына ар бир мектеп заявка берет, билдирме. Биз ошо жаш бүтүрүүчүлөрдү жылына ошол кайсы жерде вакансия мектеп директорлору сураса, ошол жака жөнөтөбүз да. Ал эми ошол контракттык жана контракт бүткөндөрдү эми алар ооба эркин жумушка орношу керек да. Ага биз эме кыла албайбыз. Ошондо деле бирок сунуштай беребиз. Мисалы кайсы жерде вакансия болсо, ошол жака барсаңыз деп телефон чалып туруп мектеп менен сунуштай беребиз. Түшүндүктү, рахмат.